kutman. Geçinizdir menen tüz efirde kabarlar maalımat programası anı menen men Adina Dosun deyip atanıştıram. Programımızı adattağıday ile gündün negizge temalar menen başlayıbız. Bugün kü çıkarmıştı. Issık köldü asker öz janın kıydı. Коштогу 56 000 баланын 3 000 гана жайкы лагерде эс алат. Биз жатуу эс алууга уюштура албадык. Биз мектеп алдындагы гана эс алуу аянчаларын уюштурдук. Кош шаарындагы жаңы автобекет сатыптабы? Бүгүн күндө сатыпка коюп бере албадык. Андай баасы келет. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын аскери түнкү нөмөт учурунда асынып алган. Бул тууралуу вечерний Бишкекке күч структураларынын кызматкерлери маалымдады. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы бул маалыматты ырастады. Учурда маалым болгондой, ыкчам кызматынын аскери 1977 жылы туулган. Ал Жетигуз районунун аскери комиссариаты тарабынан чакырылган болчу. Асынып алган аскер Нова Покровкадагы номер 3-чү колонияда кызмат өтөп жүргөн. Кызматкердин жансыз денеси көзөмөлдөөчү мунарадан табылган. Тартип коргоо органдары күчөтүлгөн тартипте кызматка өтүшөт. 9-11 июнь күндөрү Кыргызстандын күч түзүмдөрү күчөтүлгөн тартипте иштеп баштайт. Бул тууралуу өкмөт башчы Темир Сарыев менен вице-премьер-министр Абдырахман Маматалиев, ички иштер министри Мелес Турганбаев жана УКМКнын төрагасынын орун басары Рустан Мамасадыковдун 8 июндагы жолугушуусунда айтылды. Темир Сарыев июн кол алаңынын 5 жылдыгында коомдук коопсуздукту камсыздоо жана калк ичинде түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнү күчөтүүнү тапшырган. Оштоо мектеп курагындагы 56 000 бала болсо, анын 3 000ге жакыны гана жайкы лагерде эс алат. Шаардагы жалгыз жаштык лагери быйыл да ишмердүүлүгүн жүргүзбөй турган болду. Облыстык кесиптик кошунга караган жеткинчек бала лагери 5 агым жүргүзүп 1000ден ашык баланы кабыл алат. Билим берүү башкармалыгы уюштурган мектеп алдындагы лагер дагы 1000ге жакын баланы эс алдырат. Бирок ал менен шаардагы мектеп курагындагы балдардын баарын жайкы лагер менен камсыздоого болбойт. Азыр жайкы каникулдун алгачкы күндөрү башталып, балдар эс алууну мындай өткөрсөм деп кыялданып жүргөн чагы. Жайдын аптаптуу күнүндө балдардын көпчүлүгү лагерге барып, ал жерде жаңы достор менен көңүлдүү өткөргүсү келет. Бирок баарын эле самаганы орундала бербейт дейт Бегим Айт. Мен 3 жылдан бери лагерге барып, ойноп, эс алгым келген эле. Ошондо 3 жылдан бери аракет кылган элем. Эми быйыл көрөбүз, лагер кандай болот экен, ошол быйыл дагы аракет кылсам, эгер лагерге өзүңөр деле билесиздер, орун жетсиз, квоталар жетсиз болгондуктан ошондо ийлешпей калаттым эле. Анан быйыл да кичине аракет кылып, лагерге келишип, лагерде үмүт тилектер бар. Быйыл барбай кала турган болсок, лагерди эми жаль что көрбөй калабыз да. Ош шаарында мектеп курагындагы 56 000 бала болсо, аларды кабыл алган бир да жайкы лагер жок. Шаарга караган жалгыз жаштык лагери быйыл да ишмердүүлүгүн жүргүзбөй турган болду. Оштогу облустук кесиптик кошунга караган жеткинчек лагери болсо, жаштык лагеринин иштебей жатканына байланыштуу өткөн жылкыдай бир агымды ашыкча жүргүзөт. Буга кошо ар бир агымда 50ден ашыкча бала алат. Жалпы 5 агымда 1250 баланы эс алдырат. Бирок бул менен шаардагы балдардын баарын жайкы лагер менен камсыздоого болбойт. Биздин бүгүнкү күндө лагер жок болгондуктан шаарыбыздын мектептеринде мектеп астындагы лагерлерди уюштурат атабыз. Ош технологиялык университеттин базасында 8-9, 10-11 класстын окуучуларына кесип тандоо болот боюнча жайкы лагерлер уюштурулат. Бул экинчиси, үчүнчүсү биз өзүнчө жеке мүмкүнчүлүгү бар ата-энелер үчүн шаардык билим берүү башкармалыгы тарабынан жалпы Кыргызстандагы лагерлер жөнүндө маалымат гана берип атабыз. Ошол лагерлерге өздөрү жеке тарап катары барып балдарын эс алдырса болот. Мектеп алдында уюштурулган лагер 1000ге жакын баланы кабыл алууну пландап жатат. Азырынча кайсыл убакыттан ишин баштары анык эмес. Балдардын тамагына каражат аз каралып калган үчүн билим берүү башкармалыгы көбөйтүп берүү боюнча билдирүү жиберген. Бир баланын бир күндүк тамагын 30 сом эмес 50 сомго көбөйтүү боюнча маселени Ош мэриясы чече элек. Маселе бир жактуу болгондон кийин социалдык жактан шарты начар жана жакшы окуган балдарга мектеп алдында лагер каалгасын ачат. Анан биз жатуу эс алууга уюштура албадык. Биз мектеп алдындагы гана эс алуу аянчаларын уюштурдук. Буга ушул күндө 31 мектептен бизге табыштамалар түштү. Андан сырткары дагы шаардын сыртында дагы ата энелердин линиясы аркылуу дагы уюштурулат. Ал жактарга барышат. Коомдук уюмдар тарабынан уюштурулуп атат. Аларга жиберип атабыз.
Мисалы атап айтсак, Миротворчество деген коомдук уюм аркылуу Өзгүн районунда ачылды. 3 агым менен өткөрүлүп атат алардыкы 7 күндөн. Окуучулар үчүн жайкы лагер Ош шаарында эле эмес, өлкө боюнча улуттуу маселе. Талдоочулардын айтымында өспүрүмдөр жайкы каникулду көңүлдүү жана пайдалуу өткөрүү үчүн лагерлер менен камсыз болушу керек. Жайкы лагерлердин жетишпестигинен айрым окуучулар ар кайсыл компьютердик оюндарга аз кырылып жатат. Мамлекеттин казынасында каражат жетишсиз болгондуктан башка жолдорун кароо керек. Мен ойлойм, конкреттүү эле жолу бул бүгүнкү күндө жеке ишкерлерге кайрылышыбыз керек. Баягы магазин ача бербей, ресторан ача бербей, эмне экен бир детский балдардын да лагерин ачкыла, жакшы сервис түзүп бергиле депчи. Мен ойлойм, эгерде жеке ишкерлер деле жакшы балдардын лагерин ачып, жакшы сервис түзүп берсе, ата-эне баласын сөзсүз берет деп ойлойм. Бирок жеке лагерлердин акчасы кымбат болуп, көпчүлүк ата-эненин капчыгы туура келе бербейт. Андыктан талдоочулар жеке менчик лагерлерди уюштурган ишкерлерге салыктан бошотуп, аларга колдоо көрсөтүү менен баасын төмөнүрөөк кылууну көзөмөлдөсө болот дешет. Назгүл Ахунова, Надырбек Боронбаев, ынтымак. Токтогул кеси үчүн Евразия өнүктүрүү банкынан насыя алынат. Бүгүн жогорку кеңештин бюджет жана финансы комитети токтогул кесин реабилитациялоо үчүн Евразия өнүктүрүү банкынан 100 миллион доллар насыя алуу боюнча келишимди ратификациялоого макулдугун берди. Бул тууралуу парламенттен кабарлашты. Токтогул кесинин реабилитациялоо үчүн 250 миллион доллар керек болору айтылган. Анын 110 миллион доллары Азия өнүктүрүү банкы тарабынан бөлүнгөн. Кыргызстандын салымы 40 миллион доллар болмокчу. Токтогул кеси 40 жылдан бери жабдуулары алмаштырылбай иштеп келгендиктен алар эскирип бүткөнүн адистер белгилеп келишет. Ош шаардык мэриясы жол тыгынын азайтуу максатында базар ичиндеги автобекетти жылдыруу аракетин көрүп жатат. Бул демилге көпчүлүктүн колдоосуна татыганы менен жаңы автобекет аркылуу кээ бир багыттарга катуу ыңгайсыздык жаратат. Ага кошумча мэриянын өкүлдөрү мамлекеттик деп жаткан автовокзал сатыкта турат. Бул тууралуу бүгүн шаардык кеңештин кезектеги сессиясында айтылды. Бирок жергиликтүү бийлик өкүлдөрү мындай маалыматты четке кагат. Ар түрдүү кайчы пикирлерди жаратып жаткан автобекеттин жылдырылышы тууралуу кийинки сюжетте. Ош шаардык кеңешинин кезектеги сессиясынын күн тартибине 13 маселе коюлган. Алгач Ош шаарындагы тышкы миграциялык абал тууралуу маселе каралды. Андан соң шаардык билим берүү башкармалыгы аткарып жаткан иштердин натыйжалуулугу жөнүндө сөз болду. Жергиликтүү депутаттар билим берүү мекемелеринин жетекчилерин билим деңгээли, мугалимдердин этикасы башкармалык тарабынан көзөмөлгө алынышы зарыл экенин айтышты. Prerogatif tanıtış kaygıları verildi burada özünden ilk tanıtış kaygıları olmuş gerek derdi. Balabaşların başçılarının özgürlüğünün adevaplattık, bilim dengeli, madaniyat dengeli, kançalık dengeleri ölçüsü var. Masihler siz tüm karamonun gelişlerinde karalık, kapılanıp, cindik, çıkan ucuba var. Balcan Masihlerinin direktörlerinin dayında şahatlık bilimleri başlarmalarının başçısının milletine girip, Айымын андан сырткары шаарыбызда менчик мектептер бар. Алар бизге тиешелүү эмес. Мындан сырткары билим берүү мекемелеринде айрыкча бала бакчалардагы коррупциялык схемалардын орун алышы талкуу жаратты. Билим берүү башкармалыгынын башчысы Куштарбек Кимсанов пара алуу фактылары такыр жок деп айтуудан алыс экенин билдирди. Мына ошол коррупциялык элементтер менен күрөшүүнүн үстүндө биз шаарыбызда Ош шаардык прокуратурасы менен ошондой эле ички иштер башкармалыгы менен тыгыз байланышта иш алып барып, жана тиешелүү дарилдер аныкталып, анын үстүнөн тиешелүү иш козголгон жана маселелер сотто каралып жаткандагы дарилдер бар. Андан соң эл өкүлдөрү сессияда каралуучу негизги маселеге өттү. Маселе базар ичиндеги автобекетти жылдыруу демилгеси болду. Айрым эл өкүлдөрү жаңы автобекетте шарттын жоктугун айтса, дагы бири айдоочуларга эле эмес, жүргүнчүлөргө да кыйынчылык жараларын айтат. Анткени ишке кирер алдында турган автобекет аркылуу кээ бир аймактарга каттоого жол тескери болуп, көп чакырымды басып өтүүгө туура келет. Бул тууралуу Ош шаардык кеңешинин депутаты Шайлообек Атазов айтат. Алайдан келген, арабадан келген же болбосо баткенден келгенден туура ошолдорго чейин барды. Элди келген биз Европа аймагында отурабыз. Элде бүгүнкү күндө менталитетте ал сезими жетти ошого. Ал эми туура достук арттырган биздин мына борбору базарга берем. Бир нерсеге таянабы. Элдин менталитети. Мен элибиздин менталитети менен мындан ачоң нерсени жасоого болот деп эсептейм.
Шаарды кеңештин депутаты Шайлобек Атазовтун айтымында учурда оңдолуп жаткан автобекет сатыкта турат. Эл өкүлү автобекетти мериянын балансына өткөрүү керектигин айтты. Вице-мер Кутманалы Абдрахман уулу автобекет стратегиялык объект экенин билдирди. Мен сизге суроо берип атам. Бүгүн күндө сатыкка коюлуп турабы ал автобекет? Андай маалымат менде жок. Ал маалымат мамлекеттик иш кара деп акча айтып атат. Өзүнүн иш жолуна атайын балга сатышат. Бул базардын келечегине ким кептик берип атат, мамлекеттик болуп калат деп. Бүгүн айтат, сайтта турат деп атат. Сайтта сатуучу тизмесинде турат деп атат. Биз ушуну тактап туруп, тактагандан кийин эмне жубоо маселесин караштырыш керек. Эртең биз жылдыруу алгандан кийин ал жеке менчик өткөндө бир жеке адамдын кызчылыгына ойноп калбайбы? Автобекетти жылдыруу маселеси бир топ жылдардан бери көрүлүп келет. Анткени дүйнөлүк практикада базар ичинде автовокзал жайгашпайт. Мындай көрүнүш бир гана Ош шаарында. Демек автобекетти жылдыруу зарыл болгондуктан шаардык мэрия жүргүнчүлөргө жана айдоочуларга шарттарды түзүп жатат. Шаардагы жол тыгынын азайтуу максатында көрүлгөн демилге депутаттардын көпчүлүгүнүн колдоосуна татыды. Ошол жерде ошол транспорттук артерияны азайтуу үчүн сөз түрдө сырттан келген машиналарды сыртта кармап, андан кийин шаардын ички транспортуна жол ачып бериш керек. Автобекетти жылдырууну туура көрүп жаткандарды каршы тараптар шаар жетекчилерине жагынуу деп баалап кайым айтышууну жаратты. Бул жерде достордун маселеси чечилбеш керек. Бул жерде шаардын мэрлигинин маселеси чечилиш керек. Бул жерде достордун бири-бириңизди колдоп бул автовокзалды 150 сотрудник милиция менен көчүрүү деген бул мыйзамсыз нерсе. Эмне 151 ай эки ай турат дейсиңер, эмне шофер болгон киши колдонуп алат? Эмне деген нерсе? Жооп берип коеюн. Ошол жерлерден азыр шаарда 13 жерден аппарат болот. Аппаратка болбатышы өзү мыйзамсыз нерсе. Үчтө көчүрүү деген түшүндүрмөйт. Ошол жердеги тартип маселесин көзөмөлдөйт деген түшүнүш. Запчас базары эмне болуп атат анда? Дагы эле запчас базары частный болот. Давайте темага сүйлөйлү, мына бүгүнкү тема автовокзал. Тема болсо эмне үчүн мени автовокзалдан башкадыңыздар? Мына ушундай кайчы пикирди жараткан сессиянын аягында шаардагы номер биринчи автобекетти жылдыруу жөнүндө токтом кабыл алынды. 38 депутаттын 3 каршы, калганы макул деген добуш берди. Бирок качан көчүрүлүшүн шаардык кеңеш тактаган жок. Белгилей кетсек, Ош шаардык жана облустук автобекет ишке кирсе, калаадагы жол тыгынын 30-35% кыскартат. Мекемеден жылына 600 миң сом бюджетке түшүп турат. Адина Досумбетова, Айбек Беделбеков, Ынтымак. 2015 жылда ажылык сапарга өткөрүлө турган Чүчү Кулактын түштүк региону боюнча графиги бекитилди. Муфтияттын маалымат кызматы быйылкы Чүчү Кулак өткөрө турган жайларга 2 жумушчу топ түзүлүп, аймактарды кыдыра тургандыгын билдирди. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын муфтияттын орун басарлары өткөрөт. Баткенде чек арага жакын жайгашкан Аксай жана Капчыгай айылдарынын жалгыз көпүрө байланыштырып турат. Ал мындан 26 жыл мурда курулган. Учурда эки айылды байланыштырып турган көпүрөнүн кооптуу абалга кептелгенин аймактык кабарчыбыз Зайырбек Өмүрзагулу баяндап берет. Эйлектеги Маданият айылынын тургуну Нурбай Базарбаев бала чагында ооруга чалдыгып майып болуп калат. Мүмкүнчүлүгү чектелгени болбосо ой жүгүртүүсү толук кандуу жарандардан кем эмес. Балам туулганда ушундай ооруп неме кылдык? Кийинен баспай калды. Докторлорго бардык, Ошко бардык, Бишкекке бардык. Анан акыры ушул натыйжа болуп, баса албай анан сүнү менен мына 32 жыл болуп кетти. Бул окуп алса дагы мээси күчтүүрөөк, анан мындай айткан сөзүмдү толук неме кылат да. Аялы менен интернет аркылуу таанышып, турмуш курушкан. Азыр бир кыздын ата энеси бактылуу өмүр сүрүшүүдө. Каарманыз майыптыгына карабай бирдик салуу менен бирге айылдаштарынын телефондорун оңдоп тиричилигин өткөрүп келет. Башында агентте тааныштык, кийин эки жолу учураштык, кийин көп каршылыктар болду. Ата энем каршы болду, туугандарым
Şoko karabay men tomuşka çıktım. Tomuş kılıp yaşap getirlersin. Mündayga çıdaş kıyın. Dip, kıyım men çıdayım. Dip, özümü şenip tiydim. Jakında Nurbay тууралуу тасма маалымат каражаттарында чыккандан кийин кайдыгер эмес чет өлкөдөгү мекендештерибиз жардам колун сунушту. Өзүңүздү жакшы күндөрдө колдонуңуз. Рахмат. Биринчи интернеттен көргөнүбүздөй Нурбай атай бул интернетке кызыгуусу, компьютерге кызыгуусу өтө өзү бир компьютерим болсо, бир интернетке улансам деген бир ойлорун пикирин айткан экен. Ошонун негизинде атай биз фонтуз аркылуу Rusya'da iştirip atkandar, ondakiyen Avrupa'da iştirip atkandar, Amerika'da iştirip atkan ağalar, eceler, karındaşlar, emirler var. Oşalardan kolda olsun. Atay notebook alıp velik katarı belişke niyetten değil. Oşunu alıp verdik. Eske sala geçsek, aprel ayında İnsan Eylek Koğunluk Fondu tarafından mümkünçülüğü çektirilgen jarandar üçün kompüterdik oku uyuşturulgan. Anda ötkörülgen sınakta Nurbay telefondordon doğuşu japtı kutu alıp, hazır işin ulandığıda. Zahir Bek Umurzaoğlu, Azat Bek Kurbanbeков, Intımak Batken. Özgöçü Kurdaldar Ministerliği sel jürüü korkunuçun eskertet. Ministerlikten 8-nji iyundagı maalımdoosuna karaganda, Kırgızstanda 40-50 jılda katталбаган ысык болууда. Толордо жылдагыдан кар көп, күндүн кескин ысышы менен кардын эрүүсү жана көтөрүлүп жаткан жаан-чачындар жер жерлерде сел коркунучун күчөтүүдө. Ошондуктан өзгөчө курдалдар министри Кубатбек Боронбаев селге каршы чараларды көрүүгө буйрук берди. 8-нчи июнда түнү Сусамырда асма көпүрөнү сел алып, 50 чабан малы менен дарыянын аркы өйүзүндө калган. Аларга жардам берүү үчүн тийиштүү адистер жана жоопкерчиликтүү адамдар жөнөп кеткен. Карасуу Шарк айыл өкмөтүндө Кыргызстанга эмгеге сиңген инсандарга арналган эстелик орнотулду. Анда Улуу Атан мекендеги согуштун катышуучуларынан тарта Афган апатынан жана Апрель революциясынын курмандыктары орун алган. Мындан сырткары Советтер Союзунун баатырлары да бар. Айкелден сырткары Ардак тактайчадагы ачылып, Шаркта иштеп кеткен инсандардын сүрөттөрү илинген. Эстеликтин бул жылы орнотулганына жүйө бар. Анткени быйыл жеңиштин 70 жылдыгы. Тургузулган айкелде маарекеге багышталып, Шарк айыл өкмөтүнөн Улуу Атан мекендик согушка барып бердик көрсөткөн катышуучулардын эстелиги орун алган. Орнотулган айкелде Улуу Атан мекендик согуштун катышуучуларынан сырткары Афган апатынын жана Апрель революциясынын курмандыктары орун алган. Мындан сырткары Кыргызстанга эмгеги сиңген инсандарга да арналган. Советтер Союзунун жана социалдык эмгектин баатырлары да бар. Бейиш эненин таман астында деген өзүнчө айкел тургузулган. Булардын эми өмүр өтүп кетсе дагы биз эмгегим Шарк айыл өкмөтү жана кыргызстандыктар эч качан унутпайбыз. Бир гана биз Шарктын айыл өкмөтүндөгү героелорубузду эмгек баатырларын эмес биз Кыргыз мамлекетине кызмат кылып өткөн ата бабаларыбызды, энелерибизди жана уул кыздарыбызды Шарк айыл өкмөтү жана биз эч качан унутпайбыз, эстеп жүрөбүз. Биз алардын эмгегин баалай билебиз. Айкелден сырткары Ардак тактайча дагы ачылып, Шаркта иштеп кеткен инсандардын сүрөттөрү илинген. Курманжан датка менен Алымбек датканын бейнеси сап башында турат. Жергиликтүү бийликтин айтымына караганда, бул аракеттер эмгеги зор инсандарды келечек муундарга даңктоо болуп саналат. Кышлагымыздан чыккан бул ватабыз катнашчу каһраман аталардан муну кадырлап топкелер үчүн айрыкча бияде Ибайдилла Садыков деген раисибиз өткөн кызым умар өткөнлөрүн табриклеп өткөнлөрүн эслеп мына шундай хайкалларын үшүргөнлүгү үчүн ушу жердеги рахбарларга карындаш уругларга махалла көйлөргө Арыстанбекке хамелерге рахмат Товарищ майор, призывники фронта построены. Командир призывников, командир Махмудов. Өмүр бизден өтүп кетсе да эл эмгектен эскерсин деп аталган эстеликке жалпы 1 миллиондон ашык каражат жумшалган. Каржы айыл өкмөттүн бюджетинен бөлүнгөн эстеликти орнотуу иштери өткөн жылы ушул маалда башталган. Азгүл Акынова, Азам Бузриков, Ынтымак. Эл аралык авто жүрүштүн катышуучулары Ош шаарына да келип кетти. 6-нчы июнь күнү авто каравандын 60 өкүлү 15 унаа менен Ошко жетип келип, аларды тосуп алган жергиликтүү бийлик менен өчпө сотко гүлчан бар коюшту. 2014 жылы эл аралык жолдордун абалын иликтөө максатында башталган авто жүрүш бул жылы жолдордун абалын өнүктүрүүдөн сырткары
Улуу Атан мекендик согуштун 70 жылдыгына багытталган. Авто жүрүштөн катышуучулары Молдова, Белоруссия, Чехия, Словакия, Өзбекстан, Германия жана Орусия Федерациясынан. Эл аралык авто караван Кытай менен Казакстан чек арасындагы Хоргос шаарынан башталган. 11 июн күнү Өзбек-Тажик чек арасындагы Турсунзаде шаарында жыйынтыкталат. Эскерте кетсек, эл аралык авто жүрүш арасында ички жолдорду пропагандалоо Ак жол постунан башталды. Мына Бишкектен баштадык биз Ак жол постунан Казакстан чек арасынан ошо менен келе жатабыз биз. Келе жатабыз Бишкек, Бишкек Ош автожолу, Жалал-Абад, Ош, эртең Кызылкыя, Баткен, Баткенден анан кийин Исфара шаарына, демек Тажикстанга өтүп кетебиз. Өткөн демалыш күнү Ошто грек-рим боюнча өспүрүмдөр арасында эл аралык турнир болуп өттү. Мелдешке өлкөнүн 7 дууанынан жана Тажикстан мамлекетинен жалпы 100 тегерегиндеги спортчу катышты. Мектеп окуучулары арасында өткөн турнир СССРдин спорт чебери атактуу балбан Алым Ажиматовдун жаркын элесине арналган. Мелдеште Москва шаарындагы Жапалак коомдук бирикмеси Ош мэриясы шаардык спорт комитети уюштурган. Таймаш Ош шаарынын Жапалак айылдык башкармалыгында өтүп, Алым Ажиматовдун жаркын элесине арналган биринчи эл аралык таймаш болуп саналат. Кезек эл аралык жаңылыктарда. 2016 жылы жайык олимпиада оюндары Бразилиянын Рио-де-Жанейро шаарында өтөт. Бирок Гуанабара булуңунда өтүүчү кайык менен сүзүү оюндарын жүргүзүүгө суу толугу менен даяр боло электеген жергиликтүү жарандар менен айлана чөйрөн коргоо кызматкерлеринин өкүлдөрү айтып чыкты. Алар бийликтен суунун астын тазалоо иштерин баштоону талап кылышууда. Bir жылдан соң Рио-де-Жанейродогу Гуанабара булуңунда регата жана виндсерфинг боюнча олимпиада өтөт. Бирок сүзүүчүлөр суунун асты таштандыга толуп жатканын билдиришип, бийлик олимпиада оюндары башталганга чейин тазалоо иштерин баштабай жатат деп нааразы болушууда. Алар менен бирге айлана чөйрөнү коргоо кызматынын жергиликтүү өкүлдөрү нааразычылык акциясына чыгышты. Суунун астындагы акырчы килеп тартылган сүрөттү жергиликтүү бийликке бердик. Биз Гуанабара булуңун тазалоо иштерин баштоону талап кылабыз. Бул эмне деген олимпиада? Уят болобузго. 2016 жылдагы жайык олимпиаданы өткөрүүгө булуңдун 80% гана тазаланган. Бирок бийлик өкүлдөрү мындай акциядан эч кандай майнап чыкпаарын эскертишти. Буга чейинки тазалоо иштерине 100 миң долларга жакын акча коротулду. Ишти толугу менен аягына чыгаруу үчүн кеминде 4 миллиард доллар керек. Мындай акча Бразилиянын бюджетинде жок экенин кошумчалашты. Олимпиада оюндарын океанга жакынкы аралыкта өткөрүүнү пландап жатышат. Бийлик өкүлдөрүнүн айтуусунда ал жакта суу бир кыйла таза жана канааттандырарлык. Бирок мындай чечимге айлана чөйрөнүн коргоо кызматы менен биологтор каршы. Себеби булуңдагы суудан А баскычындагы гепатит вирусу жана бир нече ооруларды алып жүрүүчү бактериялар табылган. Учурда Гуанабара булуңуна 10 миллиондогон шаарлардан чыккан таштанды аралашкан суулар агып келүүдө. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар менен кабардар болдуңуздар. Ушул жана башка маалыматтар менен ынтымактын сайтынан да таанышсаңыздар болот. Түрдүү кабарлар, кызыктуу программалар, онлайн уктурулар ынтымак чекит кези сайтында жайгаштырылды. Мен сиздер менен коштошом, ар дайым жакшы жаңылыктар менен кабардар болуңуздар. Ал эми алдыда аба ырайы жана спорт жаңылыктары. Заряд энергии. Бодрость духа. Жажда победы. Ой, помогите. Теперь курс с добавлением благородной травы Гиекот Ачалап с ароматной травой Райхан. Тонизируют, утоляют жажду, заряжают энергией и бодрят. Новинки от компании Алайху. За ними стоит бежать.
саламатсыздар бе? Эртеңки күнгө алынган абарай менен таанышыңыздар. Абарайы көрсөтүүсүнүн демөрчүсү Алайкуу соода маркасы. Кыргыз гидрометин билдирүүсүндө эртең айрым жерлерде нөшөрлүү жаан-чачын күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрди түзөт. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсүн 15-20 градус, күндүзү 20-25 градуска чейин жылуу болот. Ош облусунда түнкүсүн 16-21 градус, ал эми күндүзү 22-27 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Жалал Абад облусунда түнкүсүн 16-21 градус, күндүзү 27 градуска чейин жылуу болот. Нарын облусунда түнкүсүн 6-11 градус, күндүзү 15-20 градуска чейин. Талас облусунда түнкүсүн 15-20 градус, күндүзү 18-23 градуска чейин жылуу болот. Ысык Көл облусунда түнкүсүн 11-16 градус, күндүзү 17-22 градуска чейин жылуу. Чүй облусунда түнкүсүн 16-21 градус, күндүзү 19-24 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Борбор шаарыбыз Бишкектен мезгил-мезгил менен нөшөрлүү жаан-чачын ыктымал. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 19-21 градус, ал эми күндүзү 20-22 градуска чейин жылуу болот. Ош шаарында да мезгил-мезгил менен нөшөрлүү жаан-чачын ыктымал. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 18-20 градус, ал эми күндүзү 24-26 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Сиздер 9 июнга алынган аба ырайы менен тааныштыңыздар. Көрсөтүүнүн демөөрчүсү Алайкуу соода маркасы. Аба ырайы менен сиздерди мен Самара Ашырбаева тааныштырдым. Саламатта калыңыздар. Заряд энергии. Бодрость духа. Жажда победы. Ой, помогите. Теперь курс с добавлением благородной травы ГИИК от Ачалап с ароматной травой Райхан. Тонизирует, утоляет жажду, заряжает энергией и бодрят. Новинки от компании Алайкуу. За ними стоит бежать.